Сиздерге боюн бир көрсөтүп коелу. Жерден коюп тартып жатабыз. Жалдын бүткөн жерине койдук. 1,62 экен. Жакшы. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кечи каналынын катталуучулары. 25 февраль 2022 жыл, Чүй областы, Сокулук районуна караштуу Асыл Баш айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү улактын аты бар экен. Мына ушул аттан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Алгач эми бул атыбыздан бир аз маалымат алып алалы сатуучубуздан. Айтыңызчы, бул азыр жашы канчада? Ассалому алейкум. Жашы жаңасы болду. Азыр улактарга чабылып атат. 5-5ке чабылып жүрөт. Ошо жакшы чуркагандары жакшы, ургандары жакшы. Теке улакка да чабылат деп калдыңыз. Теке улактарда кандай болуп атат? Жакшы теке улактар. Чыккандары? Чыкканы, киргени жакшы топко. 5-5те кайсы эмеде чабып атасыз? Ауылдабы же? Защитада ойнойт, ооба. Кандай эми, аттарга жакшы эле жетеби чуркагандары? Ооба, чуркагандары өтө катуу жүгүрөт. Ден соолуктары, ичип жегендери жакшы эле болдубу? Жакшы, ооба, ден соолугу, ичип жеген жакшы. Бул өзүңүзгө келгенине канча болду, канчадан бери? Бул эме, өзүмдүкү, кулун кезинен баштап. Кулундан бери? Ооба, кулундан бери багам. Ата теги жакшы эле аттарданбы? Ооба, ата теги жакшы эле. Породасычы? Породасы карабайыр эле. Карабайыр. Ооба. Жакшы. Мен сиздерге мындай жакындан бир көрсөтөйүн, кабактарынан бир көрсөңүздөр болот. Көрүнүштөрү, ден соолуктары жакшы аттардан көрүнөт. Мына мүчөлөрү дагы жакшы келишкен аттардан экен. Өңү түсү да кара тору деп койсок дагы, карагер деп койсок дагы болот экен. Така тургандары жоош эле. Жаш балдар мингенге, караганга жоош э. Бир аз ары айдап койсоңуз, арткы туяктарынан дагы бир көрөлү. Чат аяктардан көрсөңүздөр дагы болот. Бери карап бастырып коесуз. Жакшы. Ордунан бир поворотторун көрсөтүп койбойсузбу, э? 5-5ке чапкан болсо, балким биздин алуучуларыбыз поворотторун көрөт. Оң жакка кылып коесуз. Жакшы. Кайрылгандары жакшы эле көрүнүп жатат жаныбар. Бастырып коесузбу, э? Бир баскандарынан бир көрөлүчү. Туяктарынан карап көрүңүздөр. Жакшы. Ушундай токтоп турсаңыз, бир сорунсунан бир көрүп коелучу, арт жагынан карап коюңуздар бир. Жакшы. Атыбыздан бир чаап көрсөк болобу, э? Бир эки кое берип көрүңүзчү. Чуркагандарынан бир көрөлү. О, жаныбар кетти го. Токтогондор да жакшы. Ой, ой, жакшы, жакшы. Чуркагандары да жакшы экен. Болот, болот, жакшы. Эми сатуучубуз жакын келсе, баасын сурап көрөлүчү. Бул аттын баасын канча деп турар экен? Улаалатып койсоңуз. Оозун кагып туруп. Жакшы, жакшы. Жакшы, чуркагандары деле ыкчам эле аттардан экен. Оң жагында тавросы бар экен го, эмне тавро басылган экен? Карышкырдын сүрөтү деңиз, э? Кайманат койдуңуз беле? Кайманаты жок деңиз. Эми аттын баасын айтыңызчы, канча деп турасыз? Баасын ошо 300 000 деп атам. Сомго 300 000 деп атасыз, э? Жакшы, кардарлар келсе сүйлөшүүлөр болобу? Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 300 000 сомго коюлуп жатат экен. Ал эми азыр доллар ары бери кыймылдап турат, бирок мен сиздерге 84,70те баасын көрсөтүп жазып кетемин долларга. Эгер жаккан болсо, Өзүңүздөр келип, жакындан көрүп, атты минип көрсөңүздөр болот. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.